Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Чыныгы Париждин бул жол менен 6800 км аралыкта жайгашкан Кыргызстандын Сусамыр өрөөндөгү бул Париж аталышындагы жай мындан аз гана убакыт мурда пайда болгон. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй кымбат кафе, ресторандар жана ошондой эле бренд дүкөндөр деле жок. Бул жерде көбүнчө ары бери өткөн жүргүнчүлөр тамактанып, автоунааларына май куюп өтүшөт. Күн сайын бул жерден жүздөгөн унаалар жүргүнчүлөр менен өтөт. Алардын көпчүлүгү бул жерди жөн эле Париж деп атап коюшат. Качантан бери жана эмне үчүн Париж деп аталып калганын жол тартуучулар деле эстей алышпайт. Эс алган үй бүлөм менен келдик. Тээти суун жээгинде бойдузду ижара калып алып, балдарыбызды ошол жерде эс алып атабыз. Анан могул биз турган жерди Париж дешет. Бул жерде театрдак өткөн машинелер токтоп, бул жерде гостиницасы бар экен, мечити бар экен, тамак аштары жакшы, магазиндери. А биз ошол суун жээгинен бияка келип, нанды жактан тандыр нан жабышат экен. Ошол нанга келип, нан алып алабыз кайра. Суун жээгине кетебиз, эс алып атабыз. Жакшы элдери. Башка аталышын билбемиш, мен билгенден Париж деп баардыгы ушул жерди Париж деп аташат. Ал эмне үчүн Париж деп коюлган? Кээ бир божомолдорго ишенсек, түнкүсүн келе жаткан оор жүк ташуучу унаалардын айдоочулары Франциянын борбору Парижди элестетип, биринчилерден болуп ушундай атап алышкан. Кыргызстандагы Париж мындан 25 жыл мурун Сусамыр жайлоосунда Бишкек Ош жолунун боюнда пайда болгон. Алгач бул жерде 3-4 боз үй болгон болсо, азыр бул жерде унаа оңдоочу, май сатуучу жайлар, мейманканалар, мечит жана соода түйүндөрүн көрүүгө болот. Жылдан жылга Сусамыр өйрөнүндө кызмат көрсөткөндөрдүн саны көбөйгөндөй эле Париждин да туруктуу тургундары көбөйүп келет. Кыргызстандагы Парижге да эс алуу үчүн келген туристтер жок эмес. Казакстандын жараны Кундуз айым 5 жылдан бери бул жерге жаз жай айлары келип турарын белгиледи. Мага жага турганы мен өзүм 5 жылдай болду келип дем алам. Особенно жаз кубагында керемет деп айта турган сөз жок. Жана айтады го, элдин чиркин байлабы, өмүрдүн чиркин байлабы, ненин элдин жайлабы деп. Сусамыр элдин эң жайлоо жери го, жазгысы особенно. Элдин керемет дем алатын убагы, эл сүйлөшүп атыр келип дем алып, келер природасына дем алып атыр. Например, мен да жылда обязательно келем өзүм. 10-15 күн или болмаса бир ай дем алып кетем. Сүйлөшөм. Такое удовольствие вообще, мисалы үчүн эл чет элге барып дем алып атыр. Чет эл өзүбүздө туруп, керемет мына вообще. Жылда келип дем алып кетем, керемет. Баары натуральный тамактар, курттары. Сүзбөлөрү это сөз жок айта турган натуральный есть натуральный. Кыргызстандагы эң бир популярдуу туристтик зоналардын бири болсо дагы, азырынча Париж расмий түрдө айыл макамына ээ эмес. Кыргызстандагы париждиктердин бүгүнкү күндө саны канча экени белгисиз. Түнкүсүн атайын гирляндалар менен кооздолуп, шамдар менен жаркырап турган бул жер качан чоң шаарга айланат, аны убакыт көрсөтөт. Биз болгону гана Парижге кош келиңиздер деп айтмакчыбыз. Айзада Нурадилова, Гүлчоро Казымкулов, Инсан Бакиров, New TV.